Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Азыркы видеодо сиздерге жалаң ушул жылы, жаңы, свежий перегон унааларды тартабыз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. BMW 320, 2015 жылы чыгарылган, 20 500 доллар. Кореядан келген. Ушундай дөңгөлөктөрү жайкы, арткы парктрониктери бар. Кузовдо эч кандай урулган же чыйылган жери жок. Үстүндө мындай люк дагы бар. Салон ачык. Азыр биз салонду тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай салон, жакшы абалда, кожаный, подогрев сиденья бар. 99 000 пробег жүргөн. Kia K5, 2015 жылы чыгарылган, эки объемдо, 11 300 доллар. Газ, дөңгөлөгү кышкы, 75 000 километр пробег жүргөн. Арткы парктрониктери бар. Салон мына ушундай, кожаный отургучтары, кожаный, подогрев сиденья бар. Пробег 110, 170 000 экен, мен адашып калыптырмын. Kia Carnival, 2014 жылы чыгарылган, эки объемдо, 15 900 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы, пробег 245 000 жүргөн. Азыр ички салонду тартабыз. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Арткы камерасы, парктрониктер бар. Мына арткы отуруштары мына ушундай, кожаный, жакшы абалда, алты орундуу экен. Азыр салонду тартабыз. Мына ушундай мультируль, монитор бар, автомат коробка, ушундай жакшы абалда. Toyota RAV4, 2015 жылы чыгарылган, 2.5 объемдо, 16 900 доллар. Дөңгөлөгү жайкы. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Арткы камерасы бар. Так, салон жабык, мен сыртынан эле тартып көрсөтөм. Мультируль, монитор бар. Lexus GS 300, 2003 жылы, 2005 жылы чыгарылыптыр, үч объемдо, 11 300 доллар. Дөңгөлөгү кышкы, бесключевой доступ бар. Мындай отургучтар кожаный, мультируль, монитор бар. Артында парктрониктер дагы бар. Урулган же чийилген жери жок. 50-кузовдо Toyota Camry, 2012 жылы чыгарылган, 2.5 объемдо, 13 300 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, үстүндө люк бар. Салон жабык, сыртынан эле тартабыз. Мына ушундай мультируль, монитор бар. Арткы камерасы бар, урулган, чийилген жери жок. Honda CR-V, 2008 жылы чыгарылган, 2.4 объемдо, 13 200 доллар. Дөңгөлөктөрү ушундай. Салон жабык, мына сыртынан эле тартабыз. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Toyota Camry 50-кузов, 2012-жылы чыгарылган, объему 3,5, баасын жазбаптыр. 14 700. Спрашивайте. 14 700 доллар экен баасы. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салон мына ушундай жакшы абалда, монитор бар, кожаный отургучтар. Кому-то отправляешь? Үстүндө люк бар. Мындай кузовдо эч кандай жумуш жок экен. Комплектация XLE. Toyota Highlander 2011-жылы чыгарылган, 3,5 объемдо, 21 900 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, пробеги 142 000. Бесключевой доступ бар, мультируль, штатный монитор бар, отургучтары кожаный. Кузовдун абалы жакшы, эч кандай урулган, чийилген жери жок, арткы камерасы, парктрониктер бар. Honda Fit 2015-жылы чыгарылган, 1,5 объемдо, 10 500 доллар. Дөңгөлөгү жайкы. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Арткы камерасы бар. Азыр салонду тартабыз. Салон мына ушундай жакшы абалда. Отургучтардын абалы жакшы. Дагы бир Toyota Highlander 2010-жылы чыгарылган, газ, бензин. 20 900 доллар. Дөңгөлөгү кышкы, бесключевой доступ бар, мында дагы. Мультируль, монитор бар. Отургучтары кожаный, 6 орундуу. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Арткы парктрониктер бар, арткы камерасы бар. Газ, бензин. Subaru Forester 2015-2016 жылы чыгарылган, 2,5 объемдо, баасын жазбаптыр. Дөңгөлөктөрү кышкы, то есть жайкы. Салон жак, сыртынан эле тартам, мына ушундай мультируль. Кузовдо урулган жери жок. Toyota Camry 70-кузов, SE комплектацияда, 2018-жылы чыгарылган, объему 2,5, 24 500 доллар. Дөңгөлөгү кышкы, пробег 35 000 деп жазылып турат. Салон жак, мына сыртынан эле тартабыз. Мультируль, монитор бар. Кузовдо эч кандай жасала турган жери жок. Өзүңүздөр көргөндөй жакшы абалда, матовый цветте. BMW X3, жылы 2011, Америкадан келген, 15 000 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон мына ушундай. Кузовдо эч кандай жумуш жок. Камера, парктрониктер бар. Toyota Camry 2015-жылы чыгарылган, 2,5 объемдо, 16 500 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр биз ошо кузовду тартабыз. Мына. Кузовдо урулган жери жок. Салон ачыкпы? Ачык. Азыр салонду дагы тартабыз. Гибрид. Так. Мына ушундай. Мультируль, монитор бар. Абалы жакшы. Попозже вот это тоже сделаешь? Toyota Camry, 55-кузов, 2015-жылы чыгарылган. Америкадан келген, 17 700 доллар. Объему 2,5. Дөңгөлөкү кышкы, 67 000 миль пробег жүргөн. Ушундай мультируль, отургучтардын абалы жакшы. Так. Кузовдо эч кандай урулган жери жок, арткы камерасы бар. Subaru Outback, 2015-жылы чыгарылган, 2,5 объемда, 19 400 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Кузов, салон мына ушундай, мультируль, монитор бар. Кузовдо урулган жери жок.